Санастар урматтуу көрүүчүлөр, Кемпирабад иши боюнча айыпталуучуларга карата ар кандай басымдар, унун ичинде жакындарына жана ден соолугуна карата болгон ар кандай иштер болуп келгендиги буга чейин деле маалым. Бүгүн да ошондой саясатчы Равшан Жээнбеков убактылуу кармоочу жайда өзүнө ачык кургак учуктун ачык түрү менен ооруган кишинин өз бөлмөсүнө которулгандыгы жөнүндө маалымат берди. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясатчы Равшан Жээнбековдун бир тууганы Надира Жээнбекова. Надира айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле суроо ушул бул кайсы убакыттан бери бул киши которулуптур, кандай эмнеден улам которулуптур, качан которулуптур? Бул кат бүгүн эле чыкпадыбы? Анан канчадан бери ушундай болуп атыптыр? Бул катты биз дагы бүгүн уктук, бирок ушул күнгө чейин эле негизи бийлик тарабынан абдан кысым көрсөтүлүп келе жаткан. Өзүңүздөр билгендей, баардык баягы досторуна дагы, жакындарына да, үй бүлө мүчөлөрүнө, бир туугандарына болгон кысымдын баардыгын көрсөтүп келе жатышат. Ушул күнгө чейин эле бизде бир тынч жашоо жок да. Бул бийликтин баягы эң баягы ыплас кир жолдор менен ушундай жаман иштерге барып жатканда абдан өкүндүрөт. Анан бир айча мурун эле ушундай бир маалыматты уктук элек, ушундай немеге камерасына ушундай оорукчан адамдарды отургузуп ушундай бир жок кылуу максатында иш аракеттерди жүргүзүп атат депчи. Анан бирок биз дагы деле болсо баягы үмүтүбүздү үзбөй эми ушунчалыкка барбас чыгар деген эле баягы үмүт менен жашап келдик. Анан бирок бүгүн ачыкка чыкты бул бийликтин өзүнүн мындай ыплас ишке барып жаткандыгын. Ушул бир айдан бери камерада ушул кургак учук менен ачык формасы менен ооруган адамды бир айдан бери отургузуп ушул немесине ден соолугуна зыян келтирип жок кылуу максатында кылып жаткан иш аракеттери жөнүндө биз билип калдык. Бул жөнүндө баягы угуп жүрсөк дагы, бирок биз ишенген жокпуз да. Анан бүгүн өзү кайрылуу жасап ошону неме сот залында, Кемпир абадтын соту болуп жаткан убакта ошол кайрылуу жасап соттон сурап ушундай маалымат болду бизге. Себеби деген баягы сотко келип атканда Кемпир абадта отурган адамдар менен дагы аралашып жатты. Анан баягы биз дагы барып баягы көрүп баягы неме болуп атты да, катташ болуп атты да, баягы аралашып жүрүп аттык. Анан ошондо баягы мен ушул жакын жанымда, арамда баягы бизде аралашып болуп аттык. Ошол адамдарга дагы жугушу мүмкүн, мен эле эмес, менин жакындарым дагы ушундай баягы сотто бирге соттолуп жүргөн адамдар дагы ушундай коркунучка дуушар болушту, ошону текшергиле деп кайрылуу жасаса неме судья эч кандай мүмкүнчүлүк бербей ошол жерден баягы өзүн аябай профессионалдуулук жагынан эч кандай баягы немесине ишин аткарбастан соттон чыгарып салды дагы эч кандай неме сөз сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк берген жок. Анан өзүңүздөр билгендей эле ушул убакытка чейин эле судья тарабынан абдан көп бузуулар болуп атат. Биз деле түшүнүп атабыз, ал киши мынчалык мыйзам бузууга деле бармак эмес, анын деле баягы бийликтен корккон, жогору жактан келген бир немени аткарып ошол буйрукту аткарып жатканын түшүнүп жатабыз да. Анан бирок баягы баарыбыз эле адамбыз дегендей, бүгүн барбыз эртең жок дегендей мыйзам бар, ошону кандай мындай адамдын ушундай коркпогон ушундай чегине жетип калдыкпы? Мындай мыйзамдан дагы, Кудайдан дагы мындай эч нерседен коркпогон заман болуп калды. Эмне ушунчалык бийлик тарабынан ушундай баягы мыйзам бузууларга барып жаткандыгы абдан таң калдырып жатат. Дагы бир суроо, бул Кемпир абад иши бул ошол камалып жаткан саясатчыларга, активисттерге гана эмес, анын жакындарына карата да чоң сыноо болуп атат. Бул ошол эле соттордун жакын жабык түрдө өтүп алардын ден соолугуна кам көрүүгө да уруксат берилбей, анын үй бүлө мүчөлөрүнө да басымдар болуп атат да. Анан ошондой убакытта сиздер мисалы ошол жакындары бул нерсени кандай кабыл алып атасыздар? Сотторду көрүп жүрөбүз негизи эле, кандай барып аябай көптүр ушу жок дегенде сотко алып келип анан кайра алып чыгып кетип атканда көрүп калган
аракет кылган жакындарын көрөбүз да, 1,5 жылдай убакыт болуп калды. Бул учурда ушул жакындарын абалы кандай болду, кандай кабыл алып атасыздар, сиздерге карата кандайдыр бир дагы кандай башка басымдар да болуп атабы? Бийлик тарабынан бул эң баягы кыйын, баягы оор көтөрө албас нерсе бул. Баягы жакындарына, ушундай эме туугандарына, досторуна баягы басым көрсөткөн нерсе да. Анан биз көнүп калдык уже. Баягы бир тууганыбыздын саясатка аралашканына карап да, баягы өмүр бою Равшан Бабырбековичтин өзүнүн позициясы абдан күчтүү эр жигит адам го. Анан ушул маалга чейин ар дайым корпостон кайсы гана бийлик болбосун өзүнүн оюн ачык айтып келген киши да. Анан бирок мынчалык басымды, ушунчалык ыплас ишке барган бийликти биз биринчи жолу көрүп атабыз. Абдан өкүнүчтүү. Себеби деген мен Садыр Жапаров деле, Камчыбек Ташиев деле өзү убагында отурушканда ушу Равшан Бабырбекович кой түрмөдө отурган адамга мындай ыплас иш кылганга болбойт, колдошубуз керек деп абдан колдоо көрсөтүп, ушундай баягы кыйналып турган адамга жакшы мындай чын жүрөгү менен жардам берген адамдардан да, баягы жүрөгү таза, анан ушунчалык ичи кир адамдарды мындай биринчи жолу көрүп атабыз. Баягы немеде жакшылык кылган адамга ушундай да неме арамзачылык кылган адамдар да болобу, ушунчалык мен таң калып отурам. Мен сөзүм жок. Мен биздин башыбызга түшкөн, биз көргөн нерсени баягы эми айтпай эле коелу, бул дагы бир Кудайдын берген бир сын эмес экен, баягы сыноосу дегендей баардыгын көтөргөнгө даярбыз. Анан бирок өкүнүчтүү, бийлик баягы мурдакы кылган нерсени өзүнүн башынан өткөзгөн нерсеге ушунчалык баягы бир кандайдыр бир жыйынтык жасабаганына мен таң калып отурам. Анан бул ушундай ачык жугуштуу оору менен ооруган кишинин бир бөлмөдө кармалуусуна адвокаттар кандай, укук коргоочулар кандай баа берип атат? Бул канчалык укуктук, мыйзамдык жактан мындай туура мамиле болот деп айтышат? Чынчынына келгенде эмне деп айтабыз? Булар сотту дагы кол алдына алып абдан коркутуп көнүшкөн, анан адвокаттардын дагы баягы лицензияларын тартып алабыз деп коркутуп баягы иш жүргүзүп атышат. Анан баардыгы эле коркуп эле отурган заман болуп калды. Азыр деген өзүңүздөр көрүп атпайсыздарбы? Баягы акыныбызды деле, ырчыбызды деле, башкасын деле, активисттерди деле бирөө баягы сындап эле башын өйдө көтөрүп сүйлөп койсо эле барып эле камап эле басып жаткалып атышпайбы? Анан камап эле койгон аз келгенсип ур токмокко салып, анан тууган уругуна чейин коркутуп үркүтүп, анан болгон тиги бирдеме баягы көзгө көрүнгөн нерселерин тартып алып эле ошондой эле иш чаралар менен эле баягы басып отурушат деп ойлойм мен. Анан ошондой эле адвокаттар деле баардыгы эле коркуп эле сөз сүйлөгөндөн коркуп, анан заманыбыз кандай болуп баратат мени абдан баягы өкүндүрүп атат. Биз ушунчалык баягы кыргыз эли мындай баатыр эр жүрөкпүз го, мындай оюбузду так айткан. Анан билбейм канча убакытка чейин мындай ушундай баягы мыйзам бузуулар кайсы убакытка чейин болот деген баягы менде мындай суроо жаралып атат да. Анан бул саясатчылардын, активисттердин кармалганына бир убакыт 1,5 жылга жакындап калды да. Ушул убакыт ичинде Равшан Жээнбеков жана дагы 4-5 саясатчы бир да жолу чыгарылбай ушул убактылуу кармоочу жайда кармалып келет. Анан негизи эле биз билебиз, мыйзам боюнча кишилерди 1 жылга эле кармаса болот да убактылуу кармоочу жайларда. Бул тарабынан алып караганда сот качан мындай бүтүп чечим чыгарылуучу, качан күтсө болчудай болуп атат? Бул убактысы дагы канчага созула тургандай сезилип атат сиздерге? Негизи мыйзам боюнча баягы мурда бир жылы отурушчу эмес беле баягы неме следственный иш аракет неме жүрүп аткандачы. Анан азыр деген сот башталгандан кийин деп баягы өзгөртүүлөрдү киргизип койду. Анан негизи отурганына 1,5 жылдан ашып калды окшойт. Бирок баягы иш баягы каралып сотто каралып баштаганына бир жыл болуп калды. Ошол 15 июнда 1 жыл болот убакыт. Анан ошол убакытка чейин чечим чыгарса чечим чыгарылбаса негизи чыгарыш керек эле да. Анан
Бирок бул бийликке эч кандай ишенич деле болбой калды окшойт. Себеби дегенде баягы соттордун деле кандай да мыйзам бузууларын көрүп атабыз. Мен мисалы соттун бир туура чечим чыгарганына, бир акыйкаттыкка деле мындай эч кандай ишеничим деле үмүтүм деле калбай калды. Башка адамдардыкы кандай билбейм, бирок мен биздин мыйзамдарга, биздин бийликке эч кандай ишеничим жок. Анан негизи эле бул биз буга чейин дагы ошол эле Кеңешбек Дүйшөбаев жана башка кишилерге карата ар кандай басымдар көрүп келдик. Кеңешбек Дүйшөбаевди сотко жаткан жеринен көтөрүп келгенине, Айбек Бузурманкуловду сабалгандардын видеолорун көрүп келдик. Анан ушуга карата негизи эле бул мындай камакта кармап анын үстүнөн ар кандай кыйноолорду көрсөтүп ушундай болгонуна карабастан, мисалы соттордо айрыкча мындай ошол өзү айыпталуучулар аябай өздөрүн жакшы алып жүргөнгө аракет кылып атат. Ошонун ичинде Рашан Жээнбековдун видеолорун көрүп калабыз, кандай өзүн алып жүргөн, ошол эле андан башка катышуучулардыкын көрүп калабыз. Анан негизи сиздин оюңузча эмне үчүн мындай алар көбүрөөк өздөрүн сынбаганын көрсөткөнгө аракет кылып ушундай сезилип атат да? Ушундай абалда сиздерге мындай бир бул эмнеден улам деп ойлойсуз? Же ушу жакындарына катуу тийбесин деп ушундай көрсөтүп атышабы? Биз Кеңешбек Дүйшөбаев деле ушу жатып калганга чейин деле аябай күчтүүдөй көрүнүп жүргөн да бизгечи. Эми баардыгыбыз эле кандай гана болбойлу, баардыгыбыздын деле кемчиликтерибиз, баардыгыбыздын деле бир кандайдыр бир жумшак нерселерибиз, бир баарыбыз эле адам болгондон кийин баарыбыздын бир ден соолук менен проблемаларыбыз болот да. Анан өзүңүз айткандай, өткөндө чын эле тиги Дүйшөбаевди ушунчалык баягы кыйноолорго салып, ооруп жаткан кишини носилкага салып алып сотко көтөрүп келгендиги абдан таң калтырды да бизди. Ушунчалык биз мыйзамдуу мамлекетте жашайбыз деп айткандай, азыркы ушул күндө ушундай мыйзам бузуу болуп аткандыгы абдан өкүндүрөт да. Анан камерага ар ким баягы көз караштары башка болгон, ар кайсы баягы адамдарды отургузуп, сабатып, коркутуп, урдуруп, анан мына тиги Айбек Бузурманкуловду дагы ушундай оор токмокко алдыргандыгы, бүгүн мына тиги Аскат Жетигендин дагы тиги ГКНБнын сотрудниктери тарабынан сабалгандыгы жөнүндө айткандыгы бул абдан өкүнүчтүү нерсе. Себеби деген биз деген баягы келечегибизди ойлосок, биз деген мындай ушундай бузууларга, мыйзам бузууларга, мындай кылмышкерлүккө деген жол бербешибиз керек да. Бул биз ар бир адам баягы айтат го неме депчи, эме боштондук бул деген бекер болбойт депчи. Баягы боштондукту биз өзүбүздүн оюбузду айтсак, талабыбызды баягы бир кандайдыр бир талкуулоо болсо ошондо гана оңолобуз да. Анан баардыгыбыз эле баягы оюбузду айтсак эле, анан ошол оюн айткан адам деле сындаган адамдын баарын эле баары эле тыгып эле коркутуп үркүтүп эле, анан туугандын тиги жакындарынын баардыгын тиги кысымга алып отурса, биз кандай деген келечегибиз кандай болот? Бул абдан мындай чоң мындай маселени туудурат да. Мен абдан баягы келечегибиз жөнүндө күмөн санап атам да. Анан ошол ушундай мыйзамсыз аракеттерге карата жакындары кандай аракеттерди кылып атасыздар? Кандай кадамдарды бул мүмкүн прокуратурага арыз жазуу, ушундай кайсы бир кадамдарга барып атасыздарбы азыркы күндө? Биз өткөндө өзүңүздөр көргөндөй баягы маалымат каражаттарына да чыкты. Өзүбүздүн позициябызды билдирип, сот ачык болуусун талап кылып чыкканбыз. Себеби дегенде сотту жабык болуп, каалагандай мыйзам бузуу болуп, судья тарабынан эч кандай бир мүмкүнчүлүк, баягы сөз сүйлөгөнгө эч кандай мүмкүнчүлүк бербей эле көптөгөн мыйзам бузуулар болуп жаткандыгы жөнүндө баягы маалымат берип акция кылганбыз. Андан кийин көптөгөн тиги уюмдарга дагы баягы неме ур токмокко салганыңарды токтоткула деп дагы кайрылганбыз да. Бирок азырынча эч кандай жыйынтыкка келе элекпиз. Бирок өзүбүздүн колубуздан келгенибизди кайрылууларды жасап жатабыз. Баягы элибизге дагы мындай маалымат берип турсак, элдин баягы көз карашы ушул маселе боюнча баягы ачыкка чыгып турса,
кандайдыр бир жылыштар болот деп ишенем. Себеби дегенде элибиз эч качан баягы баш ийип мындай бүгүлүп келген эмеспиз. Мен терең ишенем биздин элибиздин баягы акылы зирек тереңдигинечи. Баягы чындыкты айткан мындай өздөрүн коргогон жарандарыбызга жакшы колдоо көрсөтөт деп ишенем да. Бул иш мисалы өзү Кемпир Абад иши деп аталат да, бирок Кемпир Абад боюнча буга чейин кайсы бир саясатчылар, депутаттар да айтылып келди. Кемпир Абад боюнча чечим кабыл алынгандан кийин, территория аныкталгандан кийин ушул ишти толугу менен жаап койсо деле болот депчи. Ушул иш ушул күнгө чейин ушундай мындай укук бузуулар, мыйзам бузуулар менен коштолуп келаткан эмне үчүн аягына чыкпай жатканын сиздер эмнеден улам деп ойлойсуз? Кайсы себептерден улам азыркы күнгө чейин ушундай иштер болуп атат деп ойлойсуз? Эми бул иштин ушунча убакыттан бери созулуп келгенин эле бирден бир себебин көрөм. Бул эч кандай баягы орусча основание нет деп коет го, эч кандай жүйөлүү бир мындай себеби жок болуп атат да. Бул ишти баягы коркутуп, бул баш көтөргөн саясатчылардын ооздорун жабуу эле максатында чампалап түзүлгөн эле иш. Ошондуктан баардыгыбыз эле түшүнүп турабыз бунун эч кандай баягы түздөн түз далилдери жок экендигин, баягы эч кандай бул иштин эмеси жок да, өзөгү жок да. Ошондуктан ушул күнгө чейин созулуп келе жатат. Баягы күч менен гана, бийлик тарабынан ар кандай баягы кыйноолор менен де анан мүмкүн болушунча эле ушул бийлик менен неме соодалашууга барып токтотуп ушуларды баш көтөргөндөрдүн баягы оозун жабабыз деген баягы мүмкүнчүлүк менен келишти окшойт. Анан ушул күнгө чейин эми баягы баш ийбей жок деп өзүнүн позициясын бекем кармаган адамдар ушундай болуп эле баягы кыйноолорго учурап келе жатат деп ойлойм. Анан акыркы суроо, эгер ушул эфирден пайдаланып мүмкүн элдерге, сотторго, мүмкүн Кыргызстандын бийлигине болгон өзүңүздүн ошол Кемпир Абад иши боюнча айыпталуучулардын жакындарынын кайрылуусун жолдобосоңуз болот. Мен бирден бир гана бийликке кайрылгым келет. Садыр Жапаровго, Камчыбек Ташиевге кайрылгым келет. Баягы кыргызда сөз бар эмеспи, бийликке келсең дагы баягы немеңди, чокоюңду төргө илип коюп, баягы немеңди башыңан өткөргөн күндөрүңдү унутпа дегетчи. Анан жакшы нерсе дагы, жаман нерсе дагы өтөт экен да. Мен ошол кайрылып айткым келет да, өзүңөрдүн башыңардан өткөзгөн күндөрүңөрдү унутпагыла. Бийлик баягы колдун кири дейт, адамгерчилик касиетиңерди жоготпогула. Адам бойдон калалы, адамгерчилигибизди сактайлы, мыйзамдуулугубузду сактайлы. Анан эң баягы жүрөк оорута турган нерсе кыргыз мамлекетибиздин ушу мамлекеттүүлүгүбүздү сактап калалы. Баягы бизге дагы баш аламандык, баягы ызы чуунун кереги жок. Биз мамлекетибизди Кыргызстан деп ушу кенен баягы жүрөгүбүз менен ушундай бир сыймыктануубуз менен биздин Кыргызстаныбыз деп жашап, ушул кыргызбыз деген баягы намысыбызды, улутубузду сактап калалы деген кайрылгым келет да. Ошондуктан баягы кыргыз бири бирибизди жок кылып ушундай немеге кыйноолорго учуратпай бирдикти, баягы мамлекеттүүлүгүбүздү, мыйзамдуулугубузду жогору кармаган билимдүү мамлекеттердин катарына кошкуңар келсе, туура жол менен туура чын мындай таза иштегенге чакыргым келет да. Анан мыйзамдуулук качан болгондо биз элдер, ушул эл арасында кыргыз элибиз, ушу биздин мыйзамыбыз иштейт деп ошондо бийлигибизге баягы чындыкты айтканда, ошол бийлигибиз ошо сынды көтөрө алганда гана ошондой жакшы нерселерге, келечегибизге келебиз да. Анан ушундай баягы мыйзам бузуулар менен эч кандай жакшылыкка келбейбиз деп айткым келет да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кемпир Абад иши боюнча айыпталуучулардын бири саясатчы Равшан Жээнбековго карата болуп аткан кысым, анын ичинде анын ден соолугуна
коркунуч кездирген, кургак учуктун ачык түрү менен ооруган адамдын аны менен кошо бир бөлмөдө жашап аткандыгы жөнүндө сөз кылдык. Бул темада негизи эле буга чейин кандай кысымдар көрсөтүлүп келди, анын жакындарын абалы боюнча бизге бүгүн Равшан Жээнбековдун бир тууганы Надира Жээнбекова айтып берди. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Рахмат Перизат сизге. Санкирхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.